Бүгүн 27 апреле Манас кинотеатрында «Кыргыз-казак бир тууган» путешествие с бомбой комедиялык тасмасынын бет ачары болуп өттү. Ага тасманын жаратуучулары, чакырылган коноктор, шаар тургундары жана башкалар катышышты. Тасма тууралуу кененирээк маалымат алуу үчүн режиссер Нурлан Абдыкадыровду кепке тарттык. 2010 жылы августта баштагам съемканычы. Анан жарым жылдан кийин, 2-3 айдан кийин акча бүтүп, анан бир жылдан кийин кайра акча таап съемка кылып, анан дагы экинчи жылы кайра акча таап съемка кылып, иш кылып 2 жыл съемка кылгам. Мына 2 жылдан кийин кайра монтажга ноябрь-декабрь акча таба албай, мына жыл башында февралда акча таап, мына монтаж кылып азырлап бүтүргөм да. Жакшы нерсе көпкө чейин бышат да. Сөзсүз достук тууралуу жөнүндө, анан кудалык жөнүндө. Сюжет боюнча биздин көлдүк кыргыздар Алматыга барышат, казак келин алгангача. Анан кийин эң максаттын эң чоң ою аягында билинип калат. Кыргыз көлдүк кыргыздар казак турбайбы, ошондо билинип калат да. Алматылык казактар негизи кыргыз экен, ошо билинип калат. Анан ошо мен далилдедим да, кыргыз казак бир тууган, аралаш аны түшүнбөйсүң, ким кыргыз, ким казак кээгейдечи. Тасма кыргыз казак бир тууган ынтымагынын бекемделишине өбөлгө боло турбайбы? Мен ойлойм, бул жалгыз кыргыз казак менен ынтымак эмес, биякта өзбектер да бар, башка ролдордочу. Уйгурлар бар, түрктөр бар, дунгандар бар. Тасмада башкы каарман Куданын образын чагылдырган актер Назым Миңдебайыров тасманы тартууда көп кыйынчылыктар, аны менен катар эле кызыктуу окуялар болгонун да айтат. Мен тасмада ушул кыргыз-казак бир тууган тасмасында аткарган ролум бул кыргыз Куданын ролун ойнодум. Тасма өзү өзүңүздөргө белгилүү болгондой 3 жылга чейин тартылды, 2,5 жылдан ашыгыраак. Ошон үчүн кыйынчылыктын негизги бөлүгү ушул жакта болду. Анткени себеби режимный съемка деп коет. Бул мисалы жаздын кичине өтүп бараткан маалында, эртерээк жаз маалында, анан жайдын өтүп бараткан маалына туш келе турган ушундай маал болчу да. Ошон үчүн ушул 2 маалды күтүүгө туура келди. Эми кыйынчылык көп эле, анткени себеби так ошондой маалда биз көлгө жеткенде көлдө суук болуп калган маал болчу, аябай эле суук болчу. Минус 7-8 маалында, ошол маалда казак актеру Бекмухамед Кийикбаев деген ал казак куданы ойногон. Ал фильмдин финалындагы көлгө келип, ысык көлгө келип көлгө түшкөн жери бар болчу, так ошол маалда ойноду. Аны аябай уговаривать этип атып, эчтеке болбойт деп, жакшы көлдөн ушундай жакшы болот деп чыккандан кийин дароо спирт сүйкөп, айтор ушинтип атып, аны көлгө түшүрдүк. Анан дагы бир кыйынчылык, биздин тасманын эң өзгөчөлөнгөн жери, бир эле киши сүйлөбөйт. Ичиндеги мисалы үчүн бир 10-15 киши кадрда болсо, саламатсызбы, 10-15 киши кадрда болсо, ошол 10-15 киши дароо бир моментте баардыгы тең сүйлөп турат да. Негизги кыйынчылык ушулар. Аталган тасмада мындан бир жыл мурун каза болгон эл артисти Мухамбет Токтубаев да роль ойногон. Назым Миңдебайыров бул тасма актердун акыркы тасмасы болгонун белгилеп, ал өзгөчө образ жаратканын айтты. Бул фильмде мен дагы бир баса белгилеп айта кетейин дегеним, бул Мухамбет Токтубаевдин акыркы чыга турган фильмдеринин бири. Раматылык Мухамбет агай ушунча берилүү менен, негизи мен мындай Мухамбет Байкенин мындан башка мындай ролун билбейм. Ушул ролу өзгөчө роль, абдан берилүү менен, дыкаттык менен аткарылган деп ойлойм. Режиссер дагы ошондой катуу талап койгон. Бир кадрды бир эле кызы келгенде кыргыздар бай бекен деген кадр бар, бир казактардынчы. Ошол кадрды мен эсимде 13 күн тартылган да. 13 күн ошол бир кадрда эртең менен баштайт, кечке чейин ошону репетиция кылып ошону тартылган. Мухамбет агай деген толук тартылбай калды окшойт бул фильмге. Ушуну кандай болду? Аягына чейин тартылып бүттү, бүт кадрлардын баары тең бүтүп, подсъемкаларынан бери кээ бир жерде крупный кадрлар жетпей калган, бүт ошонун баардыгын тең бүтүрүп туруп, тонировочный периодко келгенде Мухамбет байке каза болуп калды. Агайдын эң акыркы тасмасы болуп калыптыр да? Мухамбет агайдын эң акыркы тасмасы азыр фильмдин башында Мухамбет байкени бир мүнөттүк эскерүү кылып, анан андан кийин баштайлы деген. Анан бул кино болсо эми биз баарыбыз эле колубуздан келген салымыбызды коштук, жардамыбарлык дедик. Анан мен бул кинону азыр көрөсүздөр. Мухамбет абдан эле кинонун көркүн ачкан экен, мен деле кечээ күнү көрдүм.
Егер Тасманын бет ачар алдында көрүүчүлөр Мухамбет Токтобаевди бир мүнөт эскерип турушту. Тасмада Ихтиандр аттуу башкы каарман казак кызы Диананы Казакстандын Алматы шаарынан ысык көлгө үйүнө алып келет. Кыргыздын салты боюнча кудалардын алдынан өтүү үчүн Ихтиандрдын жакындары берчүү калың белектерин даярдап алып Казакстанга сапар тартышат. Казак чегарачылары куда түшүп бараткандарды чегарадан өткөрбөй койгондуктан алар максатка жетүү үчүн чегараны бузуп тоо аралап Алматыга жол алышат. Алдыда аларды казак кудалардын каттуу каршылыгы, милиция кызматкерлеринин коркутуулары, жада калса түрмөгө түшүп калуу коркунучу жана ыр тамаша күтүлбөгөн баалуу белектер күтүп турган болот. Ай, булар уялбайт го дейм. Ай шаңыз, сага жүз сом айтыш керек бул. Кушамар болуп орун алмашып отурандар. Ай балам, эмне куйругун балдырга келелеп турган? Турбайсыңбы? Тасмада башкы каарманды ойногон актер Каниет Абакир көп эле кыйынчылыктар болгонун айтат. Жок, мен буга чейин бир кыска метраждык кинодо роль жараткам, анан бир сериалда дагы эпизодический роль жараткам. Анан негизи 2 жыл театрда иштегем, Орус драма театрында. Өзүм актерлук кесиптен кесип бүткөм да. Эми бул тасмага мен кастинг аркылуу келгем, мага чалышкан. Анан мен ал убакта көлдө болчумун, анан көлдө дагы жумуштар көп жүрүп аткан болчу, анан кийин чалып калышты, мен келип калдым. Анан кийин бул эми тасмада ролум жакшы жерлери да бар экен, эми мындай кемчиликтери да бар экен өзүм да. Эми билбейм, кээбир жерлери мен анча жакпай калды да мага өзүмдүн ойногонумчу. Ооба, көп адам аябай кыйын эле болду, анан бул тасмада 3 жылдан бери тартылды да. Анан кийин ар кандай кыйынчылыктар болду. Комедиялык тасмада ырчы Сауле эркек мүнөз тентек кыздын образын жараткан. Моя роль была очень смешной и веселой. Эту роль не так уж легко было. Тасмадагы менин ролум аябай күлкүлүү. Шайыр болгондуктан ойноо да кыйын болду. Бир жерде токтобогон тентек кыздын образын жаратуу керектигин түшүнгөн соң жакшы ойноп баштадым. Бала кезден чогуу ойноп бирге чоңойгон байкемди эч кимге бергим келбейт. Аны аябай жакшы көрөм. Анан эле казакстандык бир кыз пайда боло калат. Анын үйлөнүүсүн каалабай, тойду болтурбай коюуга болгон аракетимди жумшап баштайм. Бирок менин аракеттеримдин баары текке кетет. Любила фильм, я не хотела отдавать своего, как сказать, брата, да. Кыргыз-казак бир тууган эл экендигин даңазалаган бул тасманы бүгүн төн баштап Бишкектеги бардык кинотеатрлардан көрсөңүздөр болот.